An-Nas сүрөсү. Bismillahirrahmanirrahim. Райымдуу, мээримдүү Аллахтын ысымы менен. Qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas. Айткын о Мухаммад, мен инсандардын Раббисинен, инсандардын падышасынан, инсандардын сыйынууга татыктуу болгон Кудайынан коргоо тилеймин. Min sharril waswasil khannas. Анын ысымы айтылганда жашынып калуучунун жамандыгынан. Allazi yuwaswisu fi sudurin nas. Ал шайтан адамдардын көкүрөгүнө азгырык салат. Minal jinnati wan nas. Алар азгыруучу шайтандар жиндерден жана адамдардан болот. Бул сүрөдө мусулмандарга жамандыктын башаты болгон шайтандан жаратуучу падыша Кудайдан коргоо тилегиле деген буйрук келди. Анткени ал адамдарды азгырып, жамандыкты кооздоп көрсөтүп, күнөө иштерди кылганга жандандырат. Ошол эле учурда жакшылык кылганга жолтоо болуп, ал иштерди көздөрүнө көөнү жок кылып көрсөтөт. Шайтан адам баласын талыкпай азгырат. Бирок пенде качан Кудайын эстеп, бул душманга каршы колдоо сурай баштаганда артка тартып жоголуп кетет. Ошондуктан ыймандуулар кимге сыйынууга жаралган болсо, адамзаттын жана башка макулуктардын падышасы ким болсо, ошонун астында жалбарып жардам сурап ага кайрылышы керек. Ырыстан куру жалак калтырып, ортосуна туруп алганды эңсеген, өз тобуна кошуп тозоктун тургунуна айлантууну каалаган душмандан кутулмайын адам баласы бактылуулукка жетпейт. Бирок бир гана шайтандын эле азгыруусу эмес, адамдардын таасири да азгырык экендигин эстен чыгарбаш керек. Ааламдардын эгеси Аллахка мактоолор болсун.